Кыргызстан менен Тажикстандын ортосундагы дипломатиялык мамилелердин түзүлгөнүнө быйыл 20 жыл болду. Ага карата өткөн жумада Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында Тажикстандын Кыргызстандагы маданий күндөрү башталган. Алгач бул самалыктын башаты болуп Тажикстандын маданиятына эңгек сиңирген ишмер Завордахтенин Заманбап Тажикстан деген аталыштагы тажик элдеринин жашоосу, үрп адат, каада салтын маданий өзгөчөлүктөрүн чагылдырган сүрөт көргөзмөсү болуп өттү. Чындыгында көргөзмөгө коюлган сүрөттөрдү карап, эки элдин маданиятында, жай турмушунда окшоштуктарды табууга мүмкүн экен. Бул сүрөт көргөзмөдө кичине болсо да тажик элинин жашоо турмушун чагылдырып бергим келди. Сиздер көрүп турган сүрөттө Тажикстандын түштүк бөлүгү чагылдырылган. Ошондой эле эки өлкөнүн жаратылышы аябай окшош экенин байкадым. Мен оюмча биздин тилдерибиз ар башка болгону менен тамырыбыз бир. Но корень у нас одинаковый. Кыргызстан мына жакты. Чок жакты. Бул иш-чараны өткөрүп жатканыбыздын негизги максаты мындан ары достугубузду, ынтымагыбызды бекемдөө, дейт Кыргызстанда жашаган тажиктердин Арудаки атындагы коомдук бирикмесинин жетекчиси Равшан Сабиров. Кыргыз туугандарда, туугандар дегенге мен ачык эле айтып кетем, эмнеге дегенде биздин мына 1000 жылдан ашык тарыхыбыз бар. Мына Манас атабыздын жубайы Ханыкей бул тажик ханынын кызы болот. Ошондуктан бул 1000 жылдан ашык тарыхыбыз бар, биз куда элдербиз да. Ошондой эле мындайчасын айтканда, бүгүнкү күндө Тажикстан менен Кыргызстандын ортосунда эч кандай мындай чечилбеген маселе жок. Бардык багыттарда маданий, мындай соода саттык, экономикалык багыттарда бардыгы мындайчасын айтканда жакшы деп айтып кетүүгө болот. Андан соң маданият күндөрүнүн салтанаттуу бөлүгүн Кыргыз Республикасынын маданият жана туризм министри Ибрагим Жунусов жана Тажикстандын маданият министринин орун басары Мирали Достоевдер ачып беришти. Урматтуу келген коноктор, хуш амадет, курматлуу тоголор деп коюлган. Эки өлкөнүн искусство чеберлери тарабынан даярдалган концерт болуп, эки улуттун таланттары кезек-кезеги менен өз өнөрлөрүн көргөзүштү. Ошондой эле эки элдин чыгармачыл инсандары кыргыз-тажик тилинде жанга жагымдуу ырларды аткарып беришти. Субтитры сделал DimaTorzok.
Ошентип туура эксатка созулган концерт Чаңдуу Манайда өтүп, эки улутту бириктирген бул самалык ушул менен гана чектелип калбай, мындан башка да иш-чаралар менен улантмакчы. Мисалга алсак, Тажикстандын белгилүү телеканалдарында кыргыз керемети аталган тасмалар көрсөтүлөрү маалым болду. Албетте, мындай иш-чаралардын өткөрүлүп жатканы ар бирибизди кубандырбай койбойт. Мындан ары да эки эл ортосундагы ынтымак, биримдигибизди жоготпой, дайыма кызматташын үстүндө болобуз деген ойдобуз.